Салам, достор, менин атым Кыргызбек. Силер менен көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын. Келгиле анда, сүрөттөрдөн сандар катышкан кыргыз макалдарын таап көрөлү. Азаматсыңар, туура таптыңар. Бул «Жети өлчөп бир кес» деген макал. Эң сонун, туура таптыңар. Бул «100 сомуң болгончо, 100 досуң болсун» деген макал. Баракелде, туура. Бул «Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы» деген макал. Баали, мыктысыңар, балдар. Бул «Кызга 40 үйдөн тыюу» деген макал. Силер макалчы турбайсыңарбы? Бул «Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат» деген макал. Эң жакшы, туура таптыңар. Бул «Кыздын 40 чачы улуу» деген макал. Мыктысыңар, балдар. Бул «Бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгар» деген макал. Достор, мен силер менен коштошпойм. Кийинки сабактан көрүшкөнчө.